Реально эчтеке жетишпейт, мен 100% уверена мын. Мен досторум кетип атат деп, сен барасың. Мен сага айтты дейсиң, барасың. Намаз окуган кыз сөгүнбөш керек. Намаз окуган кыз сөгүн золобу болбойт да, чынбы? А могу бүт эле өзүлөрүн эме кылып атат да, правда, качать кылып атат. Мисалы, мен мындай эмесмин, тигиндей эмесмин деп, адепти болуп атат да. Эме деп атпайбы, кантип ичет, кантип ичпей коесуң, өтө эле ыймандуу болбош керек депчи. Биз, кыргыздар, дайыма ушундайбыз да. Мындай жада калса орусча билип турсак да, сүйлөгөндөн уялабыз да кээ бир адамдарчы. Биз, кыргыздар, бирдеке жакшы нерсе кылып атсак, ошондон да уялып турабыз да, тартынып. Биз тартынбай айтыш керек, кылбайбыз. Эмнеге жакшылап, өтө эле ыймандуу болбош? Наоборот, биз өтө ыймандуу болушубуз керек, ошондо гана биз оңолобуз. Анда биз өтө эле ыймандуу болбой эле, анда бузулуп бара бербейли, улам улам түшө беребиз да ылдый ылдый. Анан тиякта бир кыздын суроосуна жооп берет элем, азыр ичпейин да, качан ичебиз деп. Биз эртеңки күнү эне болобуз десек, ойлошубуз керек да. Мейли, бир күн барып, бүгүн ичпейин да, качан ичем? Бүгүн майрам экен, ичип алайын, 11 жыл окуп аттым деп ичесиңер. Сени эл же досторуң, тааныштарың, бир тууган бөлөсөлөрүң көрүп калса, эртеңки күнү айтат да: «Сен, ой, тиги жерде ичип жүрүп турсуң го, эмнечи андай мындай деп мазактан. Ошол нерсе мага сөзсүз катуу тиет да. Ал тийген сөзү мени өтө жакын алат болчумун. Мен эч качан эме кылгым келбейт, чтобы мени башка адамдар: «Бул кыз ичип жүрөт, мен көргөм, бир ичкенден кийин айтат, бул дайыма эле ичип жүрө турбайбы, давай анда бир күнү биз да алып кетели да, дагы кыстап ичирели, бул ичет», — деген ой болот да. Ошондуктан бир келген ичебиз, убакыт келет, ата энебизге окшоп балалуу болуп, убагыбыз келгенде деле ичсек болот, жетишебиз, ал эч качан качып кетпейт. Анан азыр Ата эне болуп, балалуу чакалуу болгондо ичсе болобу? Эми чеги менен ичсе болот да майрам. Чеги кандай болот? Чеги деген майрамда эми арак эмес, например, вино алып келип ичип, ошондой нерселер болот да. Эми ар ким Алкаш болуп кетпейсиңби? Мүмкүн, ягуар ичишибиз керек. Чоң кыз. Лично мен өзүм Чоң кыз, ошо ата эне болгондо арак ичип, алкаш болуп кеткенден коркпойсуңбу? Менби? Коркпойм. Мен өзүмдү өзүм башкара алам, өзүмдүн эркиме ишенем. Бирок көп Бомждарды сага делечи. Окшогон көп жакшы адамдар, ошо жакшы адамдар, көп жакшы адамдар бир аздан ичем деп, анан аракеч болуп кетти да көбү. Алар деле жакшы болчу да. Мондай да, кээ бир аракечтер бар го, кээ бир аракечтер аракеч болуп, анан көп нерсени түшүнгөндөн кийин деле кээ ойлонуп да, анан дароо эле токтотуп койгондор бар да, кайра адам болуп кеткендер бар, буттан туруп кеткен, мен көрүп эле жүргөн адамдар бар. Бирок көп адамдар аракеч болуп турганга кетти, чейин көп кыйналып адамдар. калбайбы? Өтө көп. Ошон үчүн өзүн токтото билиш керек да. Анан ар бир адам өзүнүн, билбейм, ыйманы күчтүү болсо эле жетишет го дейм. Демек, ушундай. Азыр бүт эле балдар эметип атат го, мына жерде көп эле ак болуп атат да. Мен жетинчи класстар барат деп, а барбайбыз деп өзүлөрүнөн сурай берсе, барбайбыз деп атат. Алар каяктан көрүптүр алардын барганынчы? А может, барып атышкан. Ошо да, алар бул жерде азыр көп эле, баары эле ак болуп атат азырчы бул жерден. Атың ким? Айганыш Шайбекова. Айганыш айтып атат, эгерде силер барбасаңар, аларды каяктан көрөсүңөр деген маселе да. Ак болбой, мындай тактыгын айткыла деген маселе болуп атат. Айткан жокмун да мен дискотекага же вечеринкага барбайм деп. Барып атам дейт. Мен ичкен да, чеккен да жокмун, ал жерде мас болуп, ылжырап калып калган да жокмун. Ошондуктан көрөм да мен башкаларды ичип атканын. А мен ошону айтып атам да, мен көргөн үчүн айтып атам да. Көрбөсөм, мен каяктап айтат элем? Тиги ичип алып, анан акыл эсин жоготуп, урушуп тийишип дегендер. Мен барам, ойнойм, күлөм, бийлейм, эл катары барып, жакшынакай болуп келем. Мен бир да жолу ошол жерден башкача болуп келген эмесмин. Күнүнө барам, күнүнө эмес эми, майрамда баргам. Анан эме кылбайм да. Майрамдарда эле. Анан эч качан мен ичкен эмесмин. А ичкендерди көрүп, мен алардан пример алам да. Мындайча айтканда, мен ичип алып, эгер мен ичсем, ушундай болуп, мынтип күлүп, өзүмдү жоготуп, анан ар кимди тийишип, анан башка адамдар мындай бөлөкчө көз караш менен караганда байкалат да. Анан ошондой болгум келбейт. Баланын, мисалы үчүн, намаз окуп, могу беш маал эметкен балдар бар да. Ошо ыймандуу балдардын бетинен кадимкидей нур төгүлүп турат деген деп айтышат да. Ошентипчи, мен, мисалы үчүн, билем мен ким кандай ыймандуу, кандай ыймансыз дегендердичи. Ыймансыздар кебетеден эле билинип турат да эмчи. Мисалы үчүн, мейли. Аракчы таанып, тамекичи таанып, э? Эми көрөсүң да андай эмелердичи, мынтип көрүп каласың. Кантип көрүнбөсүн ыймансыз балачы? Ыймандуу бала деле, мисалы үчүн, көрүнөт өзүнүн кадимкидей, мындай сүйлөгөндөрүнөн, мындай жүрүш турушунан бүт көрүнөт да, билинет да ошо. Азыр ушул жигиттин сөзүн угалы анда. Бул эже бир аябай сөз айтты да, мындай кадыр түндө ичип алган балдар бар деп. Ошо ичип алса, көрдүңөр беле ошо кадыр түнү ичкендерди? Жаштар, мисалы, кадыр түндө бүттүк эле отурат. Неме, укканга ишениш керекпи же көргөнгө көбүрөөк ишениш керекпи? Көргөн көз киши, жок, көргөн көзүңө ишенесиңби же уккан кулакка ишенесиңби? Мисалы үчүн, эртеңки күнү мен сени ошо кадыр түндө ичип жүрөт деген болбойт да алчы. Жок, эми дүйнө жүзү, мисалы, могу Кыргызстан боюнча андай случай болгон жок дегенге мен эметпейм да, кошулам. Болот ошондой. Өзүм керек да. Өзүмө ишенгеним үчүн мен айтып атам да. Эметиш керек болсо, анда көргөндөрдү айтыш керек да антипчи. Анда силер айтып атасыңар, андай көрбөгөндөй. Жок. Андай нерсе болбойт деп. Мен көргөн, мен Кадыр түн тоском, анан балдар Кантип тосуңар? Ушул жерде отурган балдар бар, уялбай эле койгула деп кой. Кадыр түнү ичип, звонок кылып, анан ушинтип жүргөн балдар бар, өзүңөр эле уялып калган. Мен силерге 100% уверена, что ичип алып, анан ошондой болгон да случай. Силер көргөн эмес, уккансыңар. Телефондон кантип мен сезбейм? Жок, сен жок, угуп турсуң да. Анан булар жөн эле телефондон уккан жок да, булар жөн эле уккан да, элден уккан. Мондай айтып атам да, что ошондой нерсе болуп атат дегенчи, мен сага каршы чыккан жокмун. Ошону просто элди жөн эле эметпеш керек да. Эртеңки күнү деле мен бирөөнү ошентип ичип жүрөт деп калыптан калып айта бербешим керек да. Андай мисалы үчүнчү, анан мисалы үчүн мен тиги кыз жөн эле айта берсем, ал элге жайылат, анан ошондой жаман аттуу болуп калат да. А может, ал кыз жөн эле ошонун арасында болуп калгандыр. Биз да айтып атасың да, 100% ичип алып балдарга тийишкенсиң. Вот именно кимди көргөнсүң деген суроо бергим келип атат сагачы. Ушул жерде сен мындай 100% ичип алып балдарга тийишкенсиңер деген. Элизага барабыз. Балдарга тийишкенди айткан жокмун, балдар тийишет деп айтып атам мен. Кыздарга? Ооба. Анан кыздар да тийишет. Мен 100% могул жерде отуруп уялган дегенди, мен Кадыр түнү ичип алган балдарды айтып атам. А мен монтип вечеринкага барып көргөндөрдү болгон 89дар, 94, 91лер, 92, андан кийинкилер дагы. Жакшы, урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу замандаштар, биз жыйынтыктоо бөлүгүнө келип калдык. Эң кызык жери, демек, бүгүн биздин жаштарыбыздын ушул жаштарды сиздер үнүн угуп атасыздар. Жаштар кандай майрамдап жатканын дагы сиздер жакшы билесиздер. Андыктан ушул майрамдоо маданияты боюнча сиздер менен сүйлөшүп жатабыз. Андыктан ушул бири бирибизди кайталабай, кыска нуска жыйынтыктоо бөлүгүнө келсек, 30 секундтан. Андыктан сөзүңөрдү камдап турсаңар, анда конокторго сөз берели. Ошо мен сурайын дедим эле, эмне үчүн бүт баары вечер, день рождения, азыр дагы свадьбалар, выпускной вечер, бүт баары орусча да аттары. Эмне үчүн кыргызча эмес? Эмне үчүн кыргызча майрамдабайбыз да? Эмне үчүн биз обязательно орустай болуп дискотекага барыш керек, анан барып алып туруп орусча тоңкуш керек? Булардын баары албетте чоңдордон болуп келатат да. Бул орусча болгондо, бул эме, тиги орусча болгондо, бул бизде күнөө жок. Албетте, бул сиздерден болуп атат да. Ошону сиздер кыргызча кылып койсоңуздар болот эле да, туурабы? А биз жаштар кыргызча кылганга биздин акыбалыбыз жетпейт, биз чоңойгондо акыбалыбыз жететтир мүмкүнчү. Ошо сиздер кылып койсоңуз болот эле. Демек, чоңдордун да салымы бар. Ким көтөрүп атат? Мисалы, өйдө жогорку кеңешчилер өздөрү неме кылып атышат да. Башка жакта, мисалы, биздин Кыргызстанда өздөрү эле орусча сүйлөп, жогорку сиздер тараптан келатат да бул сөзчү. А мисалы, биздин өз Кыргызстанда болгондон, мисалы, чоң өзүнүн чоңдор, мисалы, жогорку кеңеш тараптан, ошол жактан кыргызча деген мыйзам чыкса дагы, болбой эле, кайсы жактан болсо да орусча сүйлөшөт да. Демек, ушундай биздин кыздарыбыз айтканына караганда, балык башынан сасыйт деген сөздү айтып атат. Андыктан биякта жигиттерибиз бар. Менин атым Бакай, мен тогузунчу класстын окуучусумун. Могу Элиза айтып атпайбы жана, биздин кыргыздар уялат, орусча сүйлөбөйт деп. Наоборот, биздин кыргыздар мактанат орусча сүйлөгөнү мененчи. Могу Бишкектен эшикте бир бала барып, бирөөдөн сурап калса, могу кыздан же башкадан, если орусча билбей калса да, анан кийин саат канча болду же кайсы көчө каерде деп сурап калса, ой, я по кыргызски не знаю деп өчүрөт. Ошону Анан өчүп калабы, э? Жок, эми сүйлөй албай так калып каласың эми анан ошентип болсо. Ошон үчүн кыргызча эле сүйлөш керек да. Канча тил билсең, ошончо инсансың дейт го. Ошондой эле тил биле берсин, орусчабы, кыргызчабы, анан кийин бирок кыргыз тилин унутпашсын дейт элем да. Анан кээ бирлер майрамдагандачы, баягы жакшы бир өзүнүн ордуна келип калганда кыргыздарыбызчы орусча сүйлөп калышат го, ошолорго көз карашың кандай? Алар тиги мындай жакшы сөздөр сүйлөшпөйт да орусчачы, мындай сөгүнүп, ооздорунан жаман сөздөр чыгарат да. Агыт менен кариттер чыгып баштайт, э? Анда биз жыйынтыктайбыз, Кудай буюрса, мынакей жыйынтыктоо бөлүгүнө келдик. Кыска нуска 30 секундтан ушул майрамдардын кайсыл майрам жагат, жакса мындай мындай, жакпаса тигиндей, же болбосо бизге мындай мындай майрамдар керек. Бул биз майрамдарда баардыгы чоңдордон болуп жатат да. Мисалы үчүн, ата эне, чоң кишилер да. Биз ошолорду көрүп ичип аткан балдарчы. А ошолор, мисалы үчүн, тамеки көчөдөн керсе тамеки чегип кетишет да чоңдорчу. Ошолор жаш балдарга көрсөтпөй чексе кандай дейм да. Ошолор Чекпей эле койсо, э? Ошо чекпей эле койсо, үйүлүп үйүлүп отуруп арак ичет. Ошолор жаш балдарга көрүнбөй же ичпей эле койсо дейм да. Же кыздар көрсөтпөй чекпей эле, же чекпей эле койсо, э? Жок, мен андай айткан жокмун. Ошо чоңдорду айтып атам да, чоң кишилердичи. Баардыгы жаш балдардын баардыгы ошолордон үйрөнүп атат да. Биз өзүбүз каяктан үйрөнүп? Көрүп үйрөнөт, э? Жаштар ортосунда. Рахмат. Келгиле, жыйынтыктоо. Мен тиги байкенин суроосуна жооп бергим келип атат. Жана айтты го азыр эле, эмне үчүн бүттүк орусча депчи. Бул анткени бул Жогорку Кеңештер, президенттер эле мындай сүйлөгөндө байкасаңыздар, орусча сүйлөп атат да. Алар эмне үчүн кыргызча сүйлөшпөйт? А мындай да, 10 кыргыз туруп, бир орус турса деле, баардык ошо 10 кыргыз бир орусча сүйлөйт да. Эмне үчүн ал бир 10 кыргызга бир орус кыргызча сүйлөбөй, а 10 кыргыз бир оруска орусча сүйлөш керек? Бул кыргыз, кичинекей кыргыз ушул тилин жоготсо, бул кыргыз эметпейт. Ошон үчүн ушул кыргыз тилин өзү эметсе, кыргыз эметет деген ойдомун да менчи. Демек, коркпой үркпөй эле биз кыргызча сүйлөп ырдасак болот. Рахмат. Эме, бул Кыргызстанда жүргөндөн кийин ар бир адам ушу кыргызмын да, кыргыз да. Ошол өзүнүн жеринде, өзүнүн мекенинде жүргөндөн кийин кыргызча сүйлөгөнгө укугу бар. Сизге кайсыл майрам жагат, кайсыл майрам жакпайт? А мага Нооруз майрамы жагат аябай, ошо кыргыздын улуттук майрамы. Анан кийин Ноорузда көп жакшы нерселер болот, жакшылыктар көп болот деп айтам ошо. День рождениялерди кыргызча майрамдаса болобу? Туулган күндөрдү болот, э? Болот. Болот жана болот. Жыйынтыктайбыз. Мен сизге суроо берейин дедим эле. Сиз ушу жаш кезиңизде ушинтип азыр айтып атпайсызбы, дискотеканы кыргызча өткөрүш көрсө болобу деп, ушундай тойлордун. Сиз да жаш кезиңизде ушинтип дискотека, тиги туулган күн, ушундай день рожденияларга баргансыз туурабы же барган эмеспи? Ошого жооп берип койсоңуз. Барсаңыз да, мындай кантип, бизге кандай майрамдап, мындай ошону жооп берип койсоңуз. Сиздердики жаштык кез кандай болду эле деген суроо да бул. Ошодон сабак алалы деген. Чоң рахмат. Чынында биздин убакта дискотека күчүнө калган эмес. Биз жанагы айыл болчу да биздики. Дискотека ошо жана центр жакта бар болчу, анан көбүнчө орустар барчу да. Анан мен дискотекага катышкан жокмун, бир эле дискотека. Анан день рождения дегенде болчу эмес да бизде. Отуруштар кандай болчу эле деген маселе болуп атат ошо сиздерде. Отуруштар чала орусча болду чынында. Сиз эч мынтип барган эмессиз андайларга, катышкан дагы эмессиз моундай дискотека, ошондой день рожденияларга. Өзүңүздүн туулган күнүңүздү же монтип өткөрүп, же ошентип мынтип чакырып бирөөнү, же өзүңүз барган эмес белесиз? Туулган күндөрдү да мен эсимде жок туулган күндөр. Мисалы, шеринелер бар болчу, шеринелер. Ошолор. Шеринелер болчу. Жакшы. Даже эсимде жок азыр. Өзү ушул жаштарга айтып кетпейсизби, канткенде ушу ичкиликти таштайт, анан ичкилик ичкенден кийин канча мечитке барганга болбойт. Ичкилик ичкенден кийин, мисалы үчүн, мечитке барып атпайбы, бир күн ичти, эртеси күнү мечитке барат, болбойт да ошо, туурабы? Ичкендер мечитке баргандарбы? Ошо чала булалар болот да эми. Ооба, ошо мечитке шек келтирет да, могу мечитке барган кишилер деле ичет турбайбы деп анан. Анан сага бир плакат берет ал, жанагындай да, баняга барган кишидей да, баняга кирип, анан кайра барып булганып алган кишидей. Өзү ичкилик ичкенден 40 күн мечитке барбайт деп уккам да, анан ошолорду айта кетсеңиз эми. Демек, жаштардын оюна буюрса аягында жыйынтыктап бересиз го деген ойдобуз. Менин сизге суроом мына майрам жөнүндө эмес да, эки суроом бар. Бизде Кыргызстанда кереметтүү Ысык көл деген жерибиз бар да, ушу Ысык көлдү дүйнөлүк туризмге кантип айлантсак болот? Экинчи суроом, мен азыр сиз айтып атпайсыздарбы, Кыргызстандын экономикасы жок депчи. Мен экономика деп акчаны, акча деп ойлойм да. Бирок Кыргызстанда көп кен байлыктар чыгат, биз аны колдоно албайбыз. Эме кыла, мындай арзан кылабыз же өзүбүз жеп коебуз да. Ушу чоңдор экономика деп айтып атышат телевизордончу, бирок экономиканы өздөрү жеп атат да, акчаны жейт. Акча бюджетте канча акчалык болсо, борборубуз Бишкекке 100 метрдей асман тиреген имараттар салынат да. Ошо чоңдорго болгон эмени да, мындай алар айтып атат да, буйруса өнүгөт депчи, алар буйрутпай эле өздөрүнө буйруп атат да акчанычы. Ошого жооп бересиз да. Ошо чоңдорго айта кетсеңиз, Ысык көлдү кантип айлантсак болот дүйнөлүк туризмге, ошол. Рахмат. Бир кыз айтып кетпедиби, 21-март кыргыздардын майрамы депчи. Ал жалаң эле кыргыздардын майрамы эмес, ал бүткүл мусулмандардын майрамы деп айтам. Анан ушул жерден ал бүткүл мусулмандардын майрамы деп айтам. Анан майрам болгондо эле бүт чеги менен болуш керек да, ата энелердин көзөмөлү менен болуш керек. Анан бир гана биз дискотека Ата энелердин көзөмөлдөөсүн силер угуп атасыңарбы? Угабыз. Ата энелер барбайсың десе, болду эмес да, ата энелер өзүлөрүнөн зависит этет да. Ата энелер катуу кармаса, ошол Кээ бирөөлөр барбайсың десе, муунуп же азынып эле атат го, буга кандай карайсыңар? Алар өзүлөрү ата энесин тарбиялагандан жараша да. Ата энелери жакшылап тарбияласа, андайга бала эч качан барбайт да. Анан биз дискотекада түнү менен болуп атабыз дейбиз да, түнү менен болбойт. Азыр милиция кызматкерлери тарабынан рейдте жүрөт, мугалимдер рейдке жүрөт. Азыр 25ине жакындаганда уже бүт кафе, ресторандардын баары колго алышат да. Ошондо аяка барган ата энелер, балдар өзүнчө бөлүнүп бөлүнүп рейдке. Ошол рейдте кармалып калган кыздар, балдарчы, мындай баягы пара берип, акча берип чыгып кеткен учурлар болобу? Ал ошо рейдте качкан адамдардан эметет да. Адамдар алса, бере беришет, албайм дегендерге ошого так жараша болот да. Демек, ушундай жаштар сүйлөсүн. Ким? Жана тиги жерде эже айтты, сен тиги кафелерге барбасаң, жетинчи класстын кыздары барып атканын каяктан билип атасың депчи. Ал менин классташым эмес, параллель класста окуган кыздар айтып атат, барып келдик депчи, ошого жооп да. Эс алуу жакшы, жаштар сүйлөсүн. Анда биздин жаштарыбыз буюрса сүйлөп бүттү. Анда ушул урматтуу, сымбаттуу, ар жактуу, салмактуу ушул конокторубузга берсек, анда ушул Сардарбек мырза, кеп кезеги сизде. Урматтуу мекендештер, урматтуу окуучулар, мен сиздерден берген суроо жоопторуңуздардан мен көп нерсени көрүп турам. Мен кыргыздын бир жакшы сөзүн эстеп атам: «Жаштардын кайраты бар, карынын айбаты бар» деген. Биз ушул кыргыздын ушул айтылган кептерин өзүбүзгө үлгү алсак, жакшы болот эле да. Мына, жаштардын, кудай буюрса, кайраты бар экен, жаштардын курч көз карашы бар экен жана жаштардын аракети бар экен. Бул жакшы ийгиликтерди көрсөтөт. Экинчи айтып кете турган дагы эле кыргыздын сөзү бул: «Бүркүт уядан эмнени көрсө, кийин учканда ошону алат» деген. Бүгүн сиздер коомдо, үй бүлөдө болобу, эмнени көрсөңүздөр, кийин келечектеги ошол жол, ошол коом менен иш алып барасыздар. Ошон үчүн өзүңүздөр аракет кылып, өзүңүздөр коомуңуздарды, өзүңүздөрдүн чөйрөңүздөрдү тандап алсаңыз, жакшы болмок. Бул менин көз карашым боюнча, бул эң биринчи кыргыз мамлекети, кыргыз эли жөнүндө жана өзүбүздүн келечегибиз жөнүндө бир туура багыттарды тандап алсак. Анын ичинен майрамдарга келе турган болсок, биз бүгүн 20 моногу эгемен кыргыз мамлекети болгондон бери 20 жылдан бери батыш жана чыгыштан салымын кошкон мамлекеттердин бир терс көрүнүштөрүн өзүбүзгө сиңирип алып, көп кыйналып келип атабыз. Бул деген биздин ысырапкорчулукка алып келип атат. Жана 70 жыл башкарган советтик идеологиянын орусташып кеткен салттарынын калдыктары менен күрөшө албай кыйналып келип атабыз. Ошонун себептеринен улам ушу кыргыз мамлекети эгемен болгондугуна 20 жыл болсо дагы, биз өзүбүздүн чыныгы кыргыз майрамдары эмне экенин билбей келатабыз. Ошол эле үй бүлөдөгү, ошол эле Нооруз майрамын айта турган болчу болсок, мынакей, мамлекеттик деңгээлде ар бир айылдарда, ар бир айыл өкмөттөрдө жакшынакай иштер, иш чаралар, улуттук оюндар, салт боюнча, тарбия таалим боюнча, үй бүлөлүк идеология боюнча бир жакшы кеңешмелер, тегерек столдор, жаштар менен аксакалдардын биргелешкен тарых боюнча бир иш чаралар өтүп турса, ошол маанилүүрөөк болмок да биздин ошо өнүгө турган мамлекетибизге. Бул ошол жанагы бүркүт уядан эмнени көрсө, ошону алат дегенге жооп катары айтат элем да. Анан эми ошол жаштар боюнча Кыргыз Республикасынын министрлиги түзүлгөнүн билесиздер. Ошонун Токтогул райондук жаштар кеңеши түзүлгөн. Биздин дагы ушул иш чарада, жарым жылдык иш чарабызда ушул планга киргизгенбиз. Анан биз менен тыгыз иштешүүгө чакырат элек. Анан дагы мен сиздерден айтып кетип атам, мына азыр ичимдик тууралуу айта турган болчу болсок, кыргызда дагы бир жакшы кеп бар: «Бешиктеги баланын бек болорун ким билет» деп, «Карындагы баланын кан болорун ким билет» деген. Мынакей, баардыгыбыз эгерде ынтымак, биримдик болуп, бирөө ичип баратса, аны тарс эле «Сен ичпегин» деп айтпай, кичине аны уялтып, кичинеден тарбиялап, өзүбүзгө ичпей жүргөндөр башыбызды бириктирип, ынтымак кылып, анан ичкендерди ичпеген жака түртүп, спорт менен. Жана ушундай дискуссия, кайрымдуулук иш чараларын өткөрүп, ошолорду көбүрөөк өздөштүрсөк, ошондо бизде жаштар эмне иш кылып атканын, жаштардын оюн көрүп, ошол ичип жүргөн улуу муундар, биз жанагы чоңдор дейбизби, өзүбүздөн улуу муундар өздөрү бир тарбияга келет эле. Ал үчүн өзүбүз, жаштар, урматтуу жаштар, келечекти биз өзүбүз гана тандашыбыз керек, өзүбүз гана курабыз келечекти. Бизге эч ким куруп бербейт. Ошол батыштан болобу, чыгыштан болобу келген күчтөр кыргыз мамлекетинин өнүгүүсү эмес, кайра кыргыз мамлекетин бири бири менен кармаштырып атат. Сөзүмдү жыйынтыктап жатып, урматтуу жаштар, мен сиздерге кең келечек каалаймын, жакшы чөйрөнү тамамдаңыздар. Чоң рахмат. Анда ушул Токтогул районунун жаштар кеңешинин төрагасы Аттокуров Куттубек мырзага дагы эки ооз жыйынтыктоо сөзүн берсек. Урматтуу жаштар, мен кыскача эле айтайын. Эми бүгүнкү чогулганыбыздын себеби ушул жаштардын үнү экен. Биз көрдүк, баарыңыздар өзүңүздөрдүн оюңуздарды айттыңыздар, коомдо болуп жаткан нерселерди айттыңыздар, терс жагын айттыңыздар, оң жагын айттыңыздар. Эң негизгиси эле биздин мамлекетибизди көрүп атасыздар, азыр кризис учурунда. Ушуну саздан алып сууруп чыгып кетиш мына сиздердин жана биздердин колдо. Мен ушу бир гана нерсени айтат элем: баарыңыздар патриот болуңуздар, ушул Кыргызстандын келечеги үчүн баарыбыз күрөшөлү. Революция дейбиз, биринчи революция өттү, экинчи революция өттү, анан үчүнчү революция дагы болобу деп айтып калышат. Биз революцияны кылышыбыз керек, үчүнчү революцияны. Ал революция биздин жан дүйнөбүзгө кылыш керек. Өзүбүздүн жүрөгүбүздү тазаласак, анда биз, Кудай буюрса, жакшы мамлекетте жашайбыз деп ойлойбуз. Ошон үчүн бир айтарым: ошо патриот бололу, ошо кыргыз элибиз үчүн баардык күч аракетибизди жумшайлы. Рахмат. Чоң рахмат. Анда коомдук ишмер, дил мүрөгү, адеп ахлак жана маданият борборунун мүдүрү Өзбек ажы Чотонов, бир жыйынтыктап берсеңиз. Мен тилекке каршы ошо биздин жаштардын арасында, бир эле жаштардын арасында эмес, ошо элибизде да жанагындай башка элдин салттары, башка элдин өнөрлөрү, маданияты кирип баратат бизге. Ошо бүт жанагындай день рождения, день Валентина, выпускной вечер, свадьба, Новый год деген сыяктуу бүт жана орусча аталган майрамдар кирип атат. И ошол майрамдар орусча майрамдалып атат да. Жанагындай колго стакан кармалып, анан кийин тоңкуп, жанагындай чет өлкөлүк музыка менен, кыргызча музыка менен тоңкуй албайсыңар да. Жанагындай биле албайсыңар да кыргызча. Ошон үчүн биздин жана маданиятыбыз, мүнөзүбүз да ошондой болуп барат да. Анан мисалы мен айтсам да, ушу бир ушул жерде бир жырткыч пайда болуптур. Мисалы, бир токойдо бир жырткыч бар экен, ошол кишилерди жеп атты, бир киши эки кишини жеп коюпту десе, адамдардын баары коркмок да ошол токойго баргандан. Анан бирок ушу дискотекада жана ягуар ичип, ягуарлар бар да азыр. Ошо кыздарды жаман ишке алып кетип аткан, ала качып кетип аткан, бузуп аткан дагы ягуарлар бар. Анан ошон үчүн мына дискотекага барба демекмин силерге. Чоңойгондо кыз кишиге, чоңоюп калган кыз кишиге өзү жалгыз жүргөн, түнкүсүн жүргөн, кечинде жүргөн аябай коркунучтуу, кооптуу. Азыр телевизордон көрүп атсыңарбы? Баланчанчы жылкы жоголуп кетти, тигинче жылкы жоголуп кетти деген. Мурда адамдар жоголчу эмес, азыр жоголуп атат да. Анан биз болсо коркпой эле дагы эле бара беребиз да. Ошо билип туруп, ошол жерде жаман иш болуп аткан. Жана ичип алган жигиттер сүйрөп кетип атат кыздарды. Бузуп атат, дагы башка нерселер болот. Анан биз ошону эле улантып атабыз да. Анан мына жерден мисалы кээ бирлери чоңойгондон кийин ичем деп атат да. Мен айтмакмын, эч качан ичпегиле деп. Бул балекетке эч качан жолобош керек. Аз да ичпеш керек. Себеби дегенде аяк жагы жаман. Мисалы бир аз ичем дейт. Көп аялдар күйөөбү менен кичине ичем дейт. Күйөөбүз ичсе кичине куюп берет башында. Анан күйөөбү кантип алкаш болуп калганын билбей калып атат. Көп адамдар ушундай. Мисалы, өзүңдү кармайм десең, күйөөң мүмкүн өзүн кармай албай калат, күйөөң алкаш болуп кетет. Ата энени көргөн бала акырындап акырындап стаканды кармаганды үйрөнөт ата энеден. Мисалы, ата деген үлгү, эне деген кыз үчүн үлгү. Анан эч качан кармабаш керек жаман нерсени. Бул арактан көп кыргыздар өлдү, 100 000 жетим бар, 100 000. Эч кандай согуш жок, 100 000 жетим бар. Ошо 100 000 жетим канча ата эне өлгөн? Демек, бир 40 000, 50 000 киши өлгөн. Ошонун баары эмнеден? Ошо арактан өлгөн. Биз болсо ошол жака кетип атабыз да. Жанагындай день рождения, ар кандай вечерлерде бүт баарында арак куюлуп атат, арак ичилип атат. Арак болбосо башкасы иши кылып, жанагындай нерсе кетип атат да. Анан албетте, мисалы, мына жерде 200 кыз отурабы, 200 бала, кыздар, балдар 200гө жакын. Анан ошол жерден бир 20сы уже алкаш болуп кетет, эгерде ушинтип акырын акырындан иче берсе дискотекалардан. Азыр мынча мынча ичесиңер, эртең мынча, анан мынча, ошентип ошентип анан алкаш болот. Анан ошон үчүн эч качан жолобогула демекмин. Анан ошо биз кыргыздын салтына кайтайлы. Кыргыздын салты боюнча кыздар көчөлөрдө жүргөн эмес. Чоңоюп алганда, ошо күйөөгө чыкканча ата эненин карамында болуш керек, ата эненин тили менен болуш керек. Анан мына балдарга да иншалла айтмакмын, ошо аракка жакындабагыла деп, ичимдикке жакындабагыла. Жанагындай дискотекаларда деле көп жаман нерсе болуп атат, мушташ болуп өлтүрүлүп атат адамдар, бири бирин өлтүрүп атат, анткени жиндеп кетип атат ичкенден кийин. Чоң рахмат. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына сиздер жаштардын, тактап айтканда, ушул Токтогул районунда жайгашкан №2 Жоомарт Бөкөнбаев атындагы мектептин окуучулардын, жаштардын үнүн уктуңуздар. Бүгүн сиздер менен биз ушул бул тема менен чекит коюуга болбойт. Тактап айтканда, майрам жакшы, бирок майрамды кандай майрамдайбыз? Негизги маселе ошондо. Бүгүнкү жаштар — эртеңки келечек. Мен ойлойм, бул жаштарыбыз, Кудай буюрса, келечекте элибизге жакшы салым кошот деген ойдобуз. Ушул «Жаштар сүйлөсүн» теле долбооруна жакындан жардам көрсөткөн биздин Жаштар иштери боюнча министрлигине чоң ыраазычылык билдиребиз. Жана ошондой эле «Келечек» жаштар коомдук фондуна, жана ошондой эле Дил адеп ахлак жана маданият борборуна да чоң ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер ушул жаштардын үнүн угуп, биз ойлойбуз, балким, жаштарыбыз туура айтты, балким, туура эмес айтты. Чечимди сиздер гана чыгарасыздар. Кыргыздын жакшы накылы бар: Жакшы болуу аста, жаман болуу бир паста» дейт. Демек, биз өзүбүз оңолушубуз керек. Демек, өзүбүз оңолбосок, келечек коом оңолбойт. Тагдырдын табышмактуу тар жолунда таалайын издеп тапкан жан болгула. Байсалдуу сапар буйруп улуу күчтө, баарыңар эсен аман бар болгула. «Жаштар сүйлөсүн» теле долбоору, Жалал Абад областына караштуу Токтогул районунун жаштары сиздерге сүйлөп берди. Кийинки ишембиден жолугушканга чейин саламатта калыңыздар. It's like downtown New York in the middle of traffic jams. All I really want you to know is who I am. Find me low key in the back. Салам алейкум, эй, балдар, эй, бери келгилечи, отургула мындай, отур мындай. Отур деди, отур деди. Аксакал, аксакалды кал. Бу арак деген арам, ичпегиле. Аксакал, бул пиво деген болот, пиво. Ал арак эмес бул. Акыл эсиңер жоголот, үй бүлөңөрдөн ажырап каласыңар. Эй, аксакал, эй, бул арак эмес, бул пиво деген болот, Балтика. А бириңерден ажырайсыңар. Эсиңерге келгиле. Аксакал, аксакал, сиздики туура. Can't be without you. Baby, I love you. Эй, эй, балдар, кор болуп өлөсүңөр, кор болуп. Can't be without you. Baby, I love you. Baby, I need you. I gotta have you. I gotta have you, baby. Can't be without you. Bobby, I got something to say to you. Blessed and cursed on the day that I felt the power of you inside me. It was strong and I loved it. And there comes a time in our lives when things change. It's a brand new day. And baby, I'll spend But what it I wanna with know you. from you is, do you wanna share my love's bliss? I long for the day when I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I do. Акылыңардан айрыласыңар, акылыңардан айрыласыңар, акылыңардан айрыласыңар. Miss you much. Miss you much. Эркиңерден ажырайсыңар, эркиңерден ажырайсыңар, эркиңерден ажырайсыңар. Ден соолугуңардан айрыласыңар, айланайындар, айланайындар. Алмаз, сенин арак ичкениңе жакшы эле чыдап келдим. Оңолуп кетер деп үмүттөндүм, бирок сен үмүтүмдү актаган жоксуң. Кош, бизди издеп убара болбо. Балдар аман болсо, эптеп чоңоюп кетишер. Үй бүлөңөрдөн ажырайсың, үй бүлөңөрдөн ажырайсың, үй бүлөңөрдөн. Ажырайсың. Алмаз! Алмаз! О, Алмаз! Алмаз! Да он не дышит, он холодный, смотри. Он замерз! Он жесткий вообще. Он Алмаз! замерз! Алмаз! Басынан биздин элди айтат, баланын ай бакыт деп айтат. Ошондой болсо, эмне үчүн ошорду дешип мен айтат? Кийгендер менин кейпимди ким билет, кандай кеп айтат? Башынан өткөн азабың байкушуң апаң эм айтат. Бар чыгар балам эсиңде, балапан сарбоз кезиңде, уюган туман түн жайдың ужайып биздин сезимге. Атакең маркум көз жумган азыркы сендей кезимде, өлөрдө атаңа айткан сөз өмүрлүк менин эсимде. Кантели күкү сусу деп кайрат кыл, муңга эзилбе. Каякта, качан жүрсөң да, кандай жан менен ойноп күлсөң да, сурарым жалгыз өзүңдү, окшотпо дечү далай жетимге.